Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен Баткен телеканалынын эфиринде бүгүн биз облустагы соңку эпидемиологиялык кырдаалды талкуулайбыз. Бизде конокто Баткен райондор аралык оорулардын алдын алуу жана санэпид көзөмөлдөө борборунун башкы дарыгери Кошпаева Асель Базарбаевна. Ал эми берүүнү мен Миңгүл Койчору алып барам. Саламатсызбы, Асель Базарбаевна? Саламатсызбы. Студиябызга куш келиптирсиз. Алгач айтсаңыз, бүгүнкү күндө ушул Баткен облусунун аймагында эпидемиологиялык абал кандай? Коронавирус илдети менен ооругандардын көрсөткүчү кандай болуп жатат? Бүгүнкү күндө COVID-19 илдетинин эпид кырдаалы Баткен облусунун аймагында туруктуу. Январь айынын аягынан баштап уже турукташа баштады. Январь айынын башында аябай жаңы катталган учурлар көп болчу. Бир күндө 30дан жаңы катталган учурлар байкалып аткан. Бүгүнкү күндө лабораториялык изилдөөлөргө келген үлгүлөрдүн саны да азайып калгандыгына байланыштуу жаңы катталган учурлардын саны аз. Пандемия башталгандан бери жалпы облустун аймагында 12362 учур катталган болсо, бир сутка ичинде 2 гана учур катталды. Бул Баткен району аймагынан эле. Ал эми айыгып чыккандардын саны 3. Бүгүнкү күндө үй көзөмөлүндө 1389 адам. Бул жанагы жаңы катталган COVID-19 илдетинин жугузгандар жана аны менен контактта болгон адамдар үй көзөмөлүндө турат. Ушул COVID-19 илдети менен ооруган жарандардын бүгүнкү күндө жаш көрсөткүчү кандай? Берейин дегеним, жаш балдар арасында абал кандай болуп жатат? Бүгүнкү күндө жанагындай курак жашына бөлүп караганыбызда негизинен 20 жаштан 49 жашка чейинки ооругандардын саны көп. Ал эми 50 жаштан жогоркулар аз, бирок аларда көбүрөөк осложнение болуп калат. Себеби 50 жаштан жогоркулардын көбүндө эле жанагындай кошумча оорулар, сопутствующие заболевания деп коет, ошолор чогуу болгондуктан бир аз оор көтөрүшү мүмкүн. Калган учурларда жанагы турда эмгекке жөндөмдүү жаш курактагы адамдар жеңил эле көтөрүп жатышат, бүт баары эле. Балдар арасында айта турган болсок, балдар арасында азыркы учурда бир окуучу үй көзөмөлүндө турат. Аны менен болгон окуучулар дагы үй көзөмөлүнө чыгарылды. Ал эми бала бакчадан катталган эмес, бир эле ошол 7-класстын окуучусу Баткен районунан үй көзөмөлүндө турат. Ал эми мугалимдердин арасында 3 мугалим катталды. Бул экөөсү Кадамжай районунан, бирөөсү Баткен районунан. Бүгүнкү күндө алардын контакттагы болгон жалаң эле үй бүлө мүчөлөрү 19 адам үй көзөмөлүндө турушат. Ушул мектептер арасында, же болбосо балдар арасындагы ушул COVID-19 илдетин эгерде ушундай учур катталган болсо, мектептерди жапканга уруксат берилгенби? Негизи эгерде ушул бир мектепте балдар көбүрөөк жуктуруп калса, кандай болот? Кандай эреже? Бүгүнкү күндө Саламаттык сактоо министрлиги менен Билим берүү министрлигинин ортосунда эки тараптуу буйрук атайын иштелип чыкты. Ал жерде ошол ар бир баланы сабакка кирерде, бала бакчага кирерде жанагындай утренний фильтр деп коет. Бала бакчада ошол фильтрлерди күчөтүү жана ар бир баланы сурамжылоо менен киргизүү. Сөзсүз түрдө мугалимдер деле ошол учурда эгер жанагындай курч респиратордук инфекциянын оорулары симптомдору катталып байкала турган болсо, анда ал баланы үй көзөмөлүнө жибериш керек, сөзсүз түрдө үй көзөмөлүндө болуш керек. Ошол эле учурда эгер курч респиратордук инфекциялардын симптомдору байкалса, сөзсүз түрдө жашаган жери аркылуу үй бүлөлүк дарыгерлер топторуна кайрылып, өзүнүн кеңештерин алып, дальше лечениясын баштоо. Ал эми алгоритм боюнча алсак, ошол Билим берүү министрлиги тарабы менен эки тараптуу буйрукта каралган. Бул эки же андан ашык класстарда, ар кандай класстарда COVID-19 учурунун 1-2 катталган учуру катталса, анда мектептин бүт баары жабылат. Эгер бир класста же 2 класста 1-2 оорунун жаңы учуру болсо, анда ошол класстын баары эле онлайнга кетиргенге каралган. Бирок бул ушул убакка чейин 2022 жылга өткөндөн бери мындай учур Баткен облусунда катталдыбы? Ушундай атайын карантинге жабылган мектептер? Бардык мектепти жапкан жокпуз. Бул единичный случай, мындай бирден 1-2 учурлар катталгандыгына байланыштуу биз мектепти эле кетирип жатканбыз. Бирок
жанагындай буйрук иштелип чыкканга чейинки учурларда 2-ден 3-төн катталып калган учурлар болгон. Ал учурда мектеп жабылган эмес, бирок ошол класты бүт баарын контакттагы болгондорду эпидиликтөөдө аныктап туруп, баары онлайнга кетирилген. Рахмат. Ал эми бүгүнкү күндө ушул COVID-19 илдетинин белгилери кандай болуп жатат? Анткени убакыт өткөн сайын белгилери бир аз жаңы түрү чыккандыгына байланыштуу дагы мындай өзгөрүп жатат. Ошондуктан бүгүнкү күндө мына ушул COVID-19 илдетинин белгилери так кандай болуп жатат? Кантип биз баягы жөнөкөй грипптерден айырмалайбыз? COVID-19 илдетинин симптомдору бул бири жанагындай эле алсыроо, бат жарчоо, түнкү тердөө, тамактын оорусу, мурундун жыт билбей калуусу, же болбосо даамдын билбей калуусу, баштын катуу оорусу, жөтөлдүн пайда болуусу, же болбосо кээ бир учурларда жанагындай үч өткөк симптомдору дагы катталып атат да. Ошон үчүн айырмасы эле ошол жанагы атайын ПЦР тапшырып туруп, ошо менен өзүнү башкалардан обочолонтуп карап турса болот. Дарылануу системасы деле ошондой 6-чы клиникалык протоколдун негизинде эле кетет. Бүт баары эле азыркы учурда негизи 70-80% баары эле жеңил формада өтүп жатат. Ооругандардын ошондой 78% бүт баары эле амбулатордук дарыланууда. Мындай оорулошкон жок, бирок биздин жашоочулар деле билип калды. Уже 2 жылдан бери пандемия менен күрөшүп атып, ар бир жаран билет, симптомун дагы кандай өзүнү өзү сакташ жолун дагы билет. Ошон үчүн элдердин бүт баары уже байкап эметип калды окшойт. Бүгүнкү күндө ушул облус аймагында коронавирус илдетин алдын алуу жана аны менен күрөшүүдө буга чейин биз билгендей атайын эрежелерди иштеп чыккансыздар, ошол талаптарды анан атайын текшерүүлөрдү жүргүзүп аттыңыздар. Бүгүнкү күндө кандай болуп жатат ушул COVID-19 илдети менен күрөшүү? Кандай чаралар болуп жатат негизинен? COVID-19 илдетинин биринчи эффективдүү жолу бул сөзсүз түрдө адам вакцинациядан өтүш керек. Вакцинациядан өткөндөн кийин сөзсүз ал адамга ошол атайын вакцинаны иштеп чыккан фирмалар 94%га чейин кепилдикте берип жатышат. Бирок кепилдикте десе мага жукпайт деген түшүнүк болбосу керек да. Себеби жуккан учурда дагы ал адамда аябай жеңил формада өтөт. Же болбосо жуктурган учурда дагы биздин өзүбүздүн практикабызда көп эле кездешип атат. Бул 4-5 күндүн ичинде айыгып чыккан учурлар болуп атат да. Ошон үчүн эң эффективдүү жолу бул илдеттен сактаныш үчүн эмдөөдөн өтүшү керек. Кийинкилерине биз санитардык эпидемиологиялык талаптарга жооп бере тургандай жанагындай бет капты туура колдонуу, бет капты туура таштоо, колду туура обработка кылуу, коомдук жайларда өзүнү туура алып жүрүү, то есть аралыкты сактоо, бет кап режимдерин сактоо. Ошол эле учурда эгер симптому курч респиратордук инфекциянын симптомдору байкалган болсо, анда сөзсүз түрдө өзүнө обочолонуш керек адам. Сөзсүз обочолонуп туруш керек. Бүгүнкү күндө дагы бул курч бойдон турат, негизи аткарыш керек бүгүнкү күндө. Ар бир адам азыркы күндө аткарышы керек. COVID-19 илдети стабильный болуп калган учурда деле биз аткарышыбыз керек да. Себеби биз бул жанагындай воздушно-капельный путь передачи деп коет, аба аркылуу жуккандыгына байланыштуу бул эч кимге кепилдик жок да. Аба менен баарыбыз бирдей дем алабыз. Ошон үчүн сөзсүз түрдө биз бет кап режимин колдонушубуз керек. Жанагы эмдөө боюнча сурайын деп жаттым эле. Бүгүнкү күндө ушул Баткен облусунда канча пайыз жарандар эмдөөдөн өттү? Анын ушул COVID-19 илдетини менен күрөшүүдө өзүнүн таасирин берип жатабы? Сиздер байкап жатасыздарбы негизи эле? Ооба, бүгүнкү күндө жалпы облус боюнча 185.696 адамды эмдешибиз керек. Биз ошол облустун аймагында коллективный иммунитет болуш үчүн 70% эмдеш үчүн ушунча количестводагы адамды эмдешибиз керек. Бирок биринчи дозасы менен 99.640 адам эмделип бүттү. Ал эми экинчи дозасы менен 82.048 адам эмделип бүттү. Бирок биз омикрон штампы жаңы чыккандан баштап ошол бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштары менен атайын буйруктар иштелип чыкты. Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан 3-чү дозасын берүү сунушталып, бүгүнкү күндө 3-чү дозасын дагы жасалууда. 3265 учур адам эмделип бүттү. 3-чү дозасы менен? 3-чү дозасы менен. Ал эми бир сутка ичинде 238 адам эмделди.
Ошол эле учурда биринчи дозасы менен 143 адам, экинчи дозасы менен 95 адам эмделип бүттү. Бүгүнкү күндө облус аймагында жалпы биринчи дозасы менен 54% адам эмделген болсо, толук эмдөөдөн 44% адам эмделип бүттү. Демек бүгүнкү күндө дагы дээрлик 30% адамдын эмдөө алышы керек турбайбы, эгер биз 70%га чейин жетиш үчүн? 44% эмделип бүткөн. Эми ал биз жарымына жете элекпиз да, дагы ошонча адамды биз эмдеп бүткөнүбүздө 55-56% адамды эмдеп бүткөнүбүздө, ошондо 46% эмдеп бүткөнүбүздө анан толук иммунитетти иштеп чыга алабыз. Бирок жана сиз берген сурооңуз кандай эффектүүдүү болуп атат деп атпайсызбы? Мурдагы пандемия жаңы чыккан учурдагыны салыштырып, азыркы учурларды салыштырганыбызда аябай эле айырмасы бар. Себеби эпидемиологиялык кырдаал аябай курчаган мезгилде биз облустун аймагында жалпы 100дөн ашык учурларды берип атканбыз да. Ал эми кайра омикрон штаммы чыгып, мындай кайра вспышка башталганда биз эң көп берген учурлар бул 30 учурдан ашык эле болуп калды. Аябай көп берген жокпуз. Бул деген эффектүүдүүлүгү ошол эле учурда адамдардын жанагы сактоо жолунун үйрөнгөндүгүсү, ошол эле учурда жанагы ар бир ооруган адамда коллективный переболевшийлерде иммунитети бар да, бирок ал иммунитети болгону менен жанагы жетишсиз санда болуп калып атат да ковид менен күрөшкөнгө. Ошон үчүн сөзсүз түрдө биз сунуштап келгенбиз, эффектүүлүгүн ошол деп айта алам. Мен дагы ушул экинчи дозасын алганмын, бирок чын эле сиз айткандай ушул гриппти деле, мындай сасык тумоолорду деле мындай жеңил өткөндөй байкалды мен өзүм жеке. Эгерде мисалы 3-дозасын алганда бул дагы да балким эффективдүү болот окшойт деп ойлоп калдым. Азыр болсо биздин жарандар үчүн мындай маалымат иретинде айтып кетсеңиз болот да, бүгүнкү күндө эмдөө кайсыл жерлерде жүрүп жатат, же болбосо ошол 3-дозасын алыш үчүн эмне кылыш керек, кайсыл жактарда жүргүзүлүп атат, эмне кылыш керек ал үчүн жарандар, эмдөөдөн өтөйүн деген жарандарчы? Бүгүнкү күндө облустун аймагында Sputnik Light, Sinopharm, Moderna, AstraZeneca, Pfizer вакциналары жетиштүү. Ар бир район шаарга таратылды. Кайрылган адам сөзсүз түрдө үй бүлөлүк дарыгерлер топторуна, үй бүлөлүк дарыгерлер борборлоруна барып алса болот. Ал эми 3-дозасыны жанагындай эле калктын аярылуу катмарларына биз сунуштаганбыз. Бул деген медицина кызматкерлерине, мугалимдерге, күч органдарына, өнөкөтү бар оорулууларга сөзсүз түрдө, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө сөзсүз түрдө ошолорду сунуштап келебиз. Айта кетчү нерсе, бул Pfizer вакцинасы 16 жаштан жогоркуларга болгондугуна байланыштуу. Биз окуу жайлардын студенттерине дагы сунуштап, ошол эле учурда техникалык лицей, кесиптик лицейлерге да сунуштап, бүгүнкү күндө ошо студенттер дагы алып башташты да. Демек, эл көбүрөөк жүргөн, мисалы коллективдүү иштеген жерлерге сунуштап аткан турбайсыздар. Мисалы мекеме ишканаларга дагы сунуштап атабы? Ар бир жаран каалоочулар негизи 3-дозасын алса болот. Бирок биз в основном жанагындай группа риска деп туруп ошолорго сунуштап атабыз. Бүгүнкү күндө медицина кызматкерлери менен мугалимдер көп алып атышат. Себеби медицина кызматкерлерин албай калганыбызда көбүрөөк вирус жуктурганда, мисалы медицина кызматкерлери жетишсиз санда болуп калганда эл кыйналып калат. Ошон үчүн биз биринчи орунда медицина кызматкерлери жана өнөкөтү бар адамдар, ошол эле учурда 65 жаштан жогорку жарандарыбыздын баарына сунуштап атабыз. Алгандар көп. Анда биз программабызды жыйынтыктап жатып, Асель Базарбаевна ушул телекөрүүчүлөргө биздин жарандар тарабынан ушул COVID-19 илдети менен күрөшүүдө, аны жеңүүдө сиздерге жарандар тарабынан кандай жардам керек медицина кызматкерлери үчүн? Кайрылууңуз болсо, же болбосо ушул жаатта өзүңүз маалымат айтып кетсеңиз болот. Урматтуу облустун жарандары жана коноктору, бүгүнкү күндө сиздерден аябай күткөн жардамыбыз бул COVID-19 илдетинин алдын алуу үчүн эмдөөдөн өтүп бериңиздер. Ошол эле учурда бет кап режимдерин толук сактап, өзүңүздөрдү курч респиратордук инфекциянын симптомдору байкала турган болсо, анда сөзсүз түрдө оочолонтуп туруңуздарды биз суранабыз. Өзүңүздөр үчүн, жакындарыңыздар үчүн үмүтүбүз чоң сиздерден. Рахмат сизге убактыңызды бөлүп, биздин телекөрүүчүлөр үчүн маанилүү маалымат менен бөлүшүп кеткениңиз үчүн.
ыраазычылык билдиребиз, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен программабызды жыйынтыктайбыз. Эсиңиздерге сала кетели, бүгүнкү көрсөтүүдө биз облустагы соңку эпидемиологиялык кырдаал боюнча сөз кылдык. Бизде конокто Баткен райондор аралык оорулардын алдын алуу жана санэпид көзөмөлдөө борборунун башкы дарыгери Кошпаева Асель Базарбаевна болду. Ал эми берүүнү мен Миңгүл Көчөрү алып бардым. Сиздер менен кийинки берүүлөргө чейин коштошомун. Аман туруңуздар.